Эмне үчүн СССР убагында адамдар газга кыш коюп ысынышкан? 60-80-жылдары көп кабаттуу үйлөрдө борбордук отопление дайыма эле жакшы иштеген эмес. Кээ бир батирлерде кышкысын температура 10 градуска чейин түшүп кеткен. Ошондуктан адамдар аргасыздан газ плитасына кыш коюп кыздырып, аны кездеме же материалга ороп, көрпөнүн ичине салып ысынышка аракет кылышкан. Бул ыкма өтө кооптуу болгон. Биринчиден, кыш өтө ысып кетсе, өрт чыгып кетүү коркунучу бар эле. Экинчиден, газ күйүп турганда угар газы бөлүнүшү мүмкүн. Угар газы түссүз, жытсыз болот жана адам байкабай ууланып калышы мүмкүн. Ал мээге кислороддун жетишин токтотуп, эс учун жоготууга, ал тургай өлүмгө чейин алып барышы мүмкүн. Ошондуктан, туугандар, үйлөрдү сапаттуу утепление кылууну унутпагыла. Кышында аномалдуу суук, жайында аномалдуу ысык болушу мүмкүн. Бизге кайрылсаңыз, үйүңүздү шыбак, утепление жана фасадын термосартаж менен бүтүрүп беребиз.